BBC дүрбүсүндө подкаст уктуруусун угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекиров. Быйыл Сауд Арабиясы Кыргызстандык зыяратчылар үчүн Мекеге ажылык сапарга 6000 орунга квота бөлдү. BBC бул квоталардын кандай бөлүштүрүлө турганын жана ажылык сапарга кетчү чыгымдар кандай болорун сурап Кыргызстандын муфтийинин орун басары Самидин Кара Атабаевга кайрылдык. Жанагы пандемияга чейин 6000 тегерегинде нарак берагында квоталар берилип келген Кыргызстан үчүн. Себеби бул ар бир миллионго 1000 деп чечилген да. Ошо бизде 6 миллион мамлекетибизде Кыргызстанда 6 миллион болгондуктан адамдар саны ошого жараша 1000 болгондо 6000 квота берилип келет да. Анан пандемия токтоп калды. Былтыркы жылы 65 жаштарды чектеди, башка кылды. 2766 квота берилген болсо, быйыл 6110 квота берилди. Буну эми биз кадимкидей эле ал жерде жалгыз эле бир адам чечпейт. Убактылуу республикалык штаб уюштурулган. Убактылуу урушуда 30 адамдан турат урушунун мүчөлөрү. Ада ГКДР мисалы дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын өкүлдөрү бар, УКМКнын өкүлдөрү бар, ички иштер министрлигинин өкүлдөрү бар, жарандык авиациядан өкүлдөрү бар. Кыскасы ошондой муфтияттын өкүлдөрү, алымдар кеңеши жана БТК борбордук иштер комиссиясынан болуп туруп 30 урушунун мүчөлөрү бар да. Ар бир калькуляцияны, учакты конкурс негизинде, кийим тигүү конкурстун негизинде, ошондой эле тамак аш боюнча конкурс негизинде, Мадинадагы жатаканалар конкурс негизинде болот. Ал эми конкурс эмес, Сауд Арабия падышачылыгы тарабынан бериле турган баалар. Булар ошо Минада, Муздалифада, Арафат өрөөндөрүндө түнөө, транспорт, ошол Меккенин Мадина ичинде ташуу, ошо окшонда абайып деп коет, дагы өздөрүнүн бир мыйзамдары бар. Ошолор Саудия тарабынан чечилет да. Биз тарабынан чечиле тургандар ушулар. Эми быйылкы калькуляцияга дагы азыр бизден бир делегация, 8 кишиден турган делегация Сауд Араб падышачылыгына учуп кетишти. Алар бар, биз айткандай, тамак аш маселесин, мейманкана маселесин, транспорт, виза, башка маселелерди карап чечип келгенден кийин калькуляция чыгат да. Бул Кыргызстандын муфтийинин орун басары Самидин Кара Атабаев болду.